Салам, достор! Мен силерге азыр көрсөтө берем, кандай кылып англисчени тез үйрөнүү. Бизге азыр Duolingo деген ушу приложение керек. Play Marketте бар, өткөзсөңөр болот. Анда ичине кирип көрөйлү. Вот мен экинчи орунда турам. Мени бул меники. Мына бул жерде үйрөнүш үчүн бул основной биринчиси болсо, бул жерде тамак аш, гүлдөр, вот кийимдер бар, түстөр бар. Анда мен азыр түскө кирип көрөйүн. Старт кылабыз, күтөбүз. Вот зеленый, бул green. Вот ушундай кылып үйрөнсөңөр болот. Your shirts are black. Это рубашки черные. Мен туура жаздым деп ойлойм. Жок, туура эмес экен. Твой рубашка черный дешим экен. Мен это деп коюпмун. Оранжевый, это orange. Туура. Желтый, yellow. I have a red hat. Ушундай кылып үйрөнсөңөр болот, достор. Бул өтө оңой жана өтө тез үйрөнөсүңөр. Мен өзүм деле англисчеде окуймун, ушул оюнду ойноймун. Күнүнө 15-10 мүнөттөн ойноп турам. Ушул менен мен үйрөнүп калдым кичине болсо дагы. Англисчени уже окуганыма 2 ай боло элек, уже мен карап которуп кете аламын. Ушул оюнду өткөзүп ойноп көрсөңүздөр, силерге дагы жагышы мүмкүн деп ойлоймун. Андай болсо, достор, көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Лайк басты жана подписаться этишти унутпаңыздар.